Кана, Расулжан, жооп берчи. Агай, эмнеге мен? Сен жооп берем деп кол көтөрдүң го. Ооба, бирок, агай, кичине даярдын болсом болобу? Эмнеге, даяр эмессиңби? Кечээ үй тапшырманы жазайын деп атсам, атам менин талаага иштегени алып кетип калып атпайбы. Анан? Анан талаадан эми келип, эми иштейин деп атсам, апам отун жар деп калбадыбы. Азыр кыш эмес го. Ой, тиги отун дейм да, баягы малды тейлеп кел деди. Ошентсең, анан эмне болду? Анан аны бүтүп, эми жазайын деп атсам эле, бизде свет өчүп калып атпайбы, агай. Эй, бизде свет өчкөн жок го. Экөөбүз бир көчөдө жашайбыз, агай. Кыйын болбочу сен, эй. Биздики, агай, тиги А, силерде счетчиктен кетсе керек, э? Агай, ооба, кантип билдиңиз? Чоң рахмат сага, Расулжан. Бирок бизде азыр тарых.